Больница. Келдик больницага. Театрга келдик. Аба ырайы очкини алып отурган эле болот, бирок көзгө кичине мобул жер кызарып, тирсек чыгайын деп калыптыр. Ошого кыз жибек менен тоого чыгып, жибек менен эле келатам дегендей болуп атпайбы. Абасы менен келатабыз. Сонун алып кирип кетишти эле, сонун чыгып келатабыз. Сонун, өтө сонун маанайда. Эл көп мынакей. Салам, Майрам. Мен эле айтып. Кандайсыздар аны? Кутмандуу күн, достор! Баарыңыздарды 1-май, эмгек күнүңүздөр менен куттуктаймын. Эмгектениңиздер, эмгектенели, биз дагы эмгектенели деп Ала Арчага келдик. Буюрса, азыр менде бир аз кичинекей кулак кабыш бар. Сиздердин тааныштарыңыздардын арасында Кытайга барып келиш керек эле, Кытайдан товар алып келиш керек эле, кимдер менен чогуу барсам, кайсыл бизнес турду тандасам же болбосо бизнес ачкым келет, бирок товар тандаганды билбейм да деп, иши кылып, Кытайга байланыштуу, Кытайдан товарды туура тандоого байланыштуу суроолор боюнча сүйлөшүп калган тааныштарыңыздар, досторуңуздар, кошуналарыңыздар болсо, анда ушул стористи жиберип туруңуздар, даяр турушсун. Мен бүгүн жакшы бир маанилүү маалымат менен бөлүшөм. Негизи ар кандай учурлар кездешип атат, бирок ишеничтүү адамдар менен барган жакшы. Азыр даяр болсо, мен сиздерге шашпай маалымат менен бөлүшөм. Күнүңүздөр жакшы.